Кем правты иши боюнча абактагылардын жакындары митингге чыгышты. Акылбек Жапаров суунун тартыштыгына Кудайды күнөлөдү. Путин Кыргызстанга келет. Чыгарылышта ушул жана башкалар болот, амансызбы? Кримте Өлкамчы Гөлбаев жок кылынды. Бул тууралуу расмий түрдө УКМК тастыктады. Расмий маалыматтарга караганда, атайын операциянын жүрүшүндө Гөлбаев жана анын жан сакчылары күч органдарына ок аткан. Натыйжада Кримте Өл жок кылынды. Атайын операцияга көп сандаган күч кызматкерлери жана чопкутталган автоунаалар тартылган. Андан тышкары тез жардам унаалары дагы барган. Мунун алдында жерине башкы прокурор Курманкул Зулушов менен саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев барган тасмасы дагы тараган. Буга чейин атайын операция жүрүп жаткан аймакта ок атышуу болгону кабарланган. Ошондой эле УКМК бул фактыга тиешеси бар Камчы Асанбектин тобунун бардык өкүлдөрүнүн аракеттерине юридикалык баа берип, тергөөнүн жыйынтыгы боюнча кошумча маалымат бериле турганын билдирди. Ысык Көлдө экологиялык туристтик милициянын кызматкерлери кызматтык унааны мас абалында айдап баратып кармалды. Бул тууралуу Кактус медиа жазды. Маалым болгондой, окуя 3 октябрда тоң районунда болган. Мына көлдүн Баканбайдын экопалициянын балдары бүт мас. Мына азамат да мас, мына. Чылык мына. Бүт мас мына. Бүт мас мына. Эй, бери карай. Мас мына арактар мына. Бүт мына, бүт мына, бүт. Мына мас мына. Служебка машина мына. Полный. Экопалициянын служебка машинасы мына. 012 мына. Мына моолардан мына. Мына азамат тамас мына. Келе дозун бери карап кой азамат. Келе. Келе, кел, кел, кел. Кел, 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 кел. Биздин көлдүн мына милициялары мына, эко полициянын балдары мына. Мына карагылач делилдирип, ордунан тура албай атат мына. Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгы аталган факты боюнча кызматтык иликтөө башталганын кабарлады. Бүгүн 4 октябрда Бишкектин 1 май райондук сотунун алдында Кемпроват ишине байланыштуу кармалгандардын жакындары жана туугандары сот процессин ачык өтүшүн талап кылып акцияга чыгышты. Мунун алдында соттун ачык айкындуулугун талап кылган абактагы 11 адам соттук залдан чыгарылган. Талап кылабыз. Ошо ачык сотту талап кылабыз. Башкасын көрдүк, тойдук. Мына 1 жылдан бери эч толк жок. Мен үчүн ушунчага бар бекен, мыйзам бузуулар болуп атыр мына. Ушу болгон нерсени ачык сот болгонун талап кылабыз. Башка суроо жок. Ушуларды киргизип келчү. Барып караса машинада жок, биздин балдарды алып келин эле экен да. Мында мурунку соттук териштирүүдө алар биз ачык айкындылыкты талап кылабыз. Эгер ачык болбосо жалгыз сотко келип эмне кереги бар? Бизди алып келгендин эле кажети жок. Биз катышпайбыз деп анан соттон чыгарып ийген барын. Анан ошо жерде минтип айтып кеткенде соттук териштирүү бүткөнчө анда силер жогун өткөзөбүз деп айтып койгон да. Анан мен азыр ошо алып келбеген себеби ошо түрмөдө жаткандар сыз эле өткөзөт го деген бир ой болуп атат. Азыр 15 дейин башталгандан биз бул маселени карайбыз. Кантип алардын укугу, алардын сүйлөй турган сөздөрү ушул үчүн азыр 15 кийин кайра барабыз, билебиз. Судебное разбирательство должно проходить открытым. Почему они проводят это закрытыми дверями? Это очень наталкивает на ту мысль, что власть просто боится той правды, о которой могут говорить те, которые могут сейчас говорить. Они сейчас сидят, чтобы говорить, да? Поэтому проводятся закрытыми дверями. Кроме того, сегодня вот только что сообщили, что был перерыв на 15 минут, арестантов не привезли, то есть закрадывается такая мысль, что до конца судебного разбирательства все будет проходить, все судебные процессы будут проходить без участия самих же обвиняемых, что, конечно же, тоже наталкивает на ту мысль, что власть и уже и этого боится, да, то есть вот каких-то искрометных вот таких слов, которые вот они могут сказать, когда проводят, да, с клетки до зала, даже вот этого они боятся. Аларда аталган иш боюнча сот жараяны абактагы айыпталуучуларсыз өтө турган болду. Судья абактагы 11 адамды сот жараяны аяктаганга чейин процесстен четтеткен. Жактоочулар судьянын бул чечими мыйзамга каршы келерин айтышууда. Аталган сот абактагы айыпталуучулардын процесстен четтелгени тууралуу түшүндүрмө бере элек. Кемпроват иши 8 айлык тергөөдөн кийин июнь айында сотко өткөн. Ички иштер министрлиги тергөө башкармалыгы ишке жашыруун грифин койгон. Ушундан улам сот жабык
аралык өтүп жатат. Кыргыз-өзбек чекарасындагы Кемпровад суу сактагычынын жери Өзбекстанга өтүп жатканына каршы пикирин ачык билдирген 30га жакын саясатчы активисттер былтыр октябрда кармалган. Ушул тапта кармалган 27 кишинин 11-и тергөө абагында отурат. Калгандары буга чейин түрдүү жагдайда үй камагына чыгышкан. Ал арада Ош облусунун Чоң Алай жана Ноокат райондорунда митинг жөө жүрүштөрдү өткөрүүгө тыюу салынды. Ушуну менен Ош облусунун 3 районунда элдин чогулуусуна болбойт. Буга чейин өзгөндө тыюу салынган. Ош облустук сотуна маалымдашкандай, тынч митингдерди жана митингдерди өткөрүүгө тыюу салуу милициянын кайрылуусунан кийин киргизилген. Чектөө 7 ноябрга чейин уланат. Эске салсак, 26 сентябрда өзгөндө абактагы депутат Адахан Мадумаровдун тарапташтарына чогулууга уруксат берилген эмес. Саясатчынын 30дан ашуун тарапташы Куршап айылында бийликке кайрылуу үчүн Чынар Сейил багына чогулушкан. Милиция коомдук жайларда нааразычылык акцияларын жана митингдерди өткөрүүгө тыюу салынган. Анын айтып чогулгандарды тараткан. Депутат Жалалидин Нурбаев театрда коюлган спектакльге нааразы болду. Ал жогорку кеңештен жыйынында тиешелүү министрликтен спектакльдердин репертуарларын көзөмөлгө алууну суранды. Бир жаман көрүнүш болду. Бул көрүнүш эми коомдо театрларыбызда жылангач көрсөтүүлөр да пайда болуп атат да. Эми буга маданият министри же ким жоопкерчилик? Эп кайка баратабыз? Бир иман, адеп, ахлак, тарбия маселесинде эч бир мааниси жок бир мындайча айтканда көрүнүштү көрсөтүп атат. Бул деген эми уят да. Биз кайда баратабыз? Ушул боюнча бир мен маданият министрлигинен жооп күтөт элем. Бул боюнча чара көрсөңүздөр. Эми 80%дан ашык элибиз Кудайга шүгүр мусулман. Ушулардын көзгө илбей өздөрүнүн бир жапайы чылык эми жапайы убагында илгери элдер балким болгондур ушундай. Но эми азыр Кудайга шүгүр баары эле акыл эси менен, пам парасаты менен жашап турган адеп ахлактуу коомдо жашап атканыбызда ушундай көрүнүштөр көрсөтүп атканы өтө ыплас иш болду. Белгилей кесек 28 сентябрда Жантошов атындагы музыкалык драм театры Бишкекке болгон чыгармачылык сапарынын алкагында эл жазуучусу Султан Раевдин повестинин негизинде Улан Мырза Карынбаев режиссерлук кылган Күн кармаган бала спектаклин тартуулашкан. Анда жылангач жуунуп жаткан бала айрымдарга жакпай талкуу жараткан. Интернет колдонуучулары эки жээкке бөлүнүп, бири уят десе, экинчиси искусство деген тартыш жаралган. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Парламентте көтөрүлгөн башка маселелер тууралуу дагы кеп кылсак. Бүгүн депутаттар Акылбек Жапаров баштаган өкмөттүн кышка карата даярдык боюнча отчётун угушту. Кышында свет өчүүлөр болобу, көмүр кымбаттайбы деген суроолорго министр мындай жооп берди. Урматтуу энергетика министрлиги, жалпак түшүнүктүү Катардагы Кыргызстанга түшүнүктүү оперативный информациясы жок, жөн эле түшүндүрүп берип койсоңуз, Кудай буйруса кыштан аман-эзен чыгабызбы, түгөл чыгабызбы? Же бир коркунучтар барбы? 2-3 сөз менен. Кыштан аман-эсен чыгабыз. Кыш деген кыш болот. Кышта суук болот. Биз даярбыз ага. Жылдан жылга эле даярдык көрүп келгенбиз. Быйыл мындайча айтканда былтыркы караганда кошумча акчалар каражаттар берилди. Мен жана токтолуп кеттим. 170ге жакын эле жаңы трансформатор ошол 3 областта коюлду. Мындай болгон эмес. Кошумча 111 миңден ашык столб алмашылды. Андан тышкары токтобол кезинде экинчи агрегаттын киргизебиз буюрса, дагы кошумча бизде мындайча айтканда жана мал эгестер берет. Анча-мынча мегаватт кошумча кубаттуулукту. Эми кыргыз элине бардык жерде эле айтып атабыз. Биздин билден бир милдетибиз бул кышты аман эсен электр энергияны үзгүлтүксүз беришибиз керек деп. Акылбек Жапаров суунун тартыштыгы энергетикадагы кризис боюнча депутаттын суроосуна жооп берип жатып, кургакчылыкка Кудайды күнөөлөдү. Жигит Кадырбекович, эми Алла Таалам ошондой кылып койуптур Кыргызстанды.
ar bir 5 yılda giyinki 2 yıl katarmen su asıp olduk. Siz de köyüstün bağıızda buna 2022-2023 yılı tuş geldi. Buna murunki yılı 2015-2016 yılı su asıp geldi. Anna murun 2008-2009, anna murun karaytırgan bolsa 2001-2002. Ulan Allah Ta'ala muşantıp koyup dur. 5 yıldan giyin 2 yıl malabodunu olduk. Biz hem kolumuzdan gelgen çareket kılıp atavuz, maktanıp, taptakırla dayarız. Bir de yerden svet öçüp ette laktana vergenden alız biz. Bırak bıltırka arağında jaman emes dayardıklar var. Özünüzdür görsötküşlerdü görsöngüzdür boladı. Депутат Тазабек Икрамов энергетикалык качылык учурунда иштеп жаткан майнингтер боюнча суроо салды. Анан да өзүбүз айтып атабыз да, токтоол кезинде суу аз болуп калды, суу маселеси депчи. Анан мен ушул жерден сурайын дегем, токтоол кезиндеги майнинг компанияны иштеп жаткан өлкө жетекчилик жактан айткан эле да, ал тургай басында айткан, бүгүнкү күнү ошо майнинг компания иштеп жатабы? İştese al kança somdan elektroenergiyasını alıp çatadı. Mining kampanya yok. Ben buna 200% cevap verim. Erten de varıp karasanar olup hiç kanday mining kampanya yok Toktoğlu kesinde. Bu yönde bizge de masale götürülgün. Biz özümüz de Rukovstosu Toktoğlu kesinin direktörü aytıp atsa da bol boy komisyaya yönetip bunda çatkanda başa yana çekti. Ölkö jetekçisi tamaşalap koydu, jalgan aytıp koydu. Yok siz başka nemen aytotas bu Kambarata gesinin 30 megawatt gesin. Yok Toktoğul gesin demez. Kambarata 2 gesinin 30 megawattı jana 13 yıldan beri kelatpayı. Za 90 megawatt 120 megawatt çıkarış kerek ele 30 megawatt. Oşo boyunca aytıp atsanız kerek. Men o boyunca aytıp atam da znaç yok alacak da. Yok Toktoğul gesinde hiç kanday mining yok. El өкүлү ошондой эле соц тармактарга тараган унаа сатсаң 10% салык төлөө нормасы боюнча дагы сурады. Акылбек Сонбекович, анан жанагы машина бүгүнкү күнү машинаны алып саткандан кийин 10% ошондон дагы налог төлөп аттыр да, эмнеге? Кандай себептен? Машинаны эмес, кайсы буюмду алып сатпасаңыз дагы өзүңүздүн доходуңуздан 10% төлөшүңүз керек. Эгерде бир жылдын ичинде машина алып кайра сатсаңыз, ошонун ортосунда пайда көргөнүңүздөн 10% төлөйсүз. Ал салык пайда көргөнүн каяктан билесиздер сиздер? Салык кодексинде турат да. Сиз экөөбүз кабыл алган салык кодексинде 10 жылдан бери эле турат бул. Азыр просто система иштей баштады. Безналичный расчёттор кире баштады, көрүнө баштады да. Мурун машина алып сатып ич экен, азыр эми келинчеги дагы гражданский кодекс боюнча билип калып атат, аны биз да билип калып атабыз. Анан ошонун айырмасынан доходун төлөш керек бизге. Эгерде өзүнө сатып алса төлөбөйт, агерде алып сатарлык кылса ошонун доходунан төлөйт. Анда алып сатарлыктарды билип туруп ошолорго төлөтүшүңүздөр керек да. Ошону билип туруп төлөтүрүп атабыз. Бизде бөлөк кишилерге тийишкен жерибиз жок. Депутат Жанар Акаев өлкөдөгү кымбатчылык боюнча суроо салып, элдин кыйналып жатканын айтты. Жана ушундай шартта жаңы ак үйгө канча чыгым кеткенин сурады. Урматтуу министрлер кабинетинин жетекчиси жана мүчөлөрү, чындыгында сыртта кымбатчылык абдан күчөдү. Азык-түлүк кымбат, бензин кымбат, көмүр андай болуп атат. Аз келгенсип, мына мунай ташачуларынын ассоциациясы кече билдирип атат. Жанагы күйүүчү майдын таңкыстыгы, Казак темир жолунун чектөөсү. Ушул боюнча эмне болот? Мына 20 күндөн кийин бизде запас калбай калышы мүмкүн деп тынчсызданышын билдирип атышпайбы? Көчөгүнө чечилди. Мен урматтуу премьер-министр Казакстан менен сүйлөштүм, Алихан Асканович менен. Таңкыстык болбойт, бирок Жанарбек Мачбекович, бул баанын көтөрүлүшү жалгыз эле Кыргызстанда эмес да. Тегерек четибизде мунайы бар, газы бар өлкөлөрдүн бааларын салыштырып көрсөңүз, сиз эми анализге жакын кишисиз, көрөсүз, бизде Кыргызстанда акыбал анча деле жаман эмес. Биз ошого карата жок дегенде 38%га чейин пенсияларды көтөрдүк да. Былтыр зарплаталардын баарын, пособиянын баарын да көтөрүп алганбыз. Өкмөт алдын ала билген, баары бир каатчылык келерин Кыргызстанга. Колунда жок 112 000 үй бүлөгө электр энергияны 50 тыйындан берип атабыз. Дагы 100 000ге жакын инвалидтерибиз бар, алардын пособияларын да көтөрдүк элек. Колубуздан келсе аларга түздөн түз жардам берип турабыз. Жок, туура пенсия айлык акы көтөрүлүп атат, бирок ошол эле убакта баалардын баасы дагы мындай абдан өсүп атат да. Кыйналган адамдардын саны чын эле аябай көбөйүп кетти. Акча сурагандар, акчага жетпей аткандар мындай
Мындан тышкары парламент билим берүү министрлигине Доктургүл Кендирбаеванын талапкерлигин дагы карады. Жаңы дайындалып бара жаткан министр аткарыла турган иштери боюнча айтып жатып, мындан кийин мектептеги ата-энелер фонду жоюла турганын билдирди. Айтымында мектептин күнүмдүк муктаждыктарын камсыздоо маселеси чечилди жана ал үчүн казынадан каражат бөлүнөт. Белгилей кетсек, буга чейин мектептерде акча чогултуулар токтотууларын бир нече министрлер убада кылышкан. Бирок иш жүзүндө ата-энелер акча жыйноо токтобой жатканын айтып келишет. Ал эми Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакеев баштаган депутаттар тобу 3 октябрда Беларуска иш сапары менен кеткени маалым болду. Парламенттин басма сөз кызматы төрага бир катар жогорку деңгээлдеги жолугушууларды өткөрөрүн билдирди. Делегациянын курамында депутаттар Элнурза Сатыбалдиев, Улукбек Ормонов, Медербек Сакараев, Бактыбек Сыдыков, Мурадил Сыдыков, Бахридин Шабазов жана Арсланбек Малиев бар. Беларустагы жолугушууда Кыргызстандын мурдагы президенти Курманбек Бакиевти Минскден экстрадициялоо маселеси көтөрүлөбү же көтөрүлбөсү кабарланган жок. Буга чейин аны өлкөгө алып келип жоопко тартуу маселеси бир канча жолу айтылган. Шакеев Бакиев бийликте турганда анын басма сөз катчысы болуп иштеген жана ага кеңешчи болгон. 12 октябрда Садыр Жапаровдун чакыруусу менен Орусиянын президенти Владимир Путин өлкөгө расмий иш сапары менен келет. Бул туурасында президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азымбакиев билдирди. Өлкө лидерлери эки тараптуу жана көп тараптуу күн тартибинен актуалдуу маселелерин, ошондой эле өз ара пайдалуу кызматташтыкты, мындан аркы өнүктүрүүнүн келечек пландарын талкуулашат. Мындан тышкары Путин Кант шаарындагы жамааттык коопсуздук уюмунун 20 жылдык мерекесине арналган салтанаттуу иш-чарага катышуусу пландалууда. Владимир Путин Бишкекке буга чейин былтыр декабрда Жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин жыйынына катышуу үчүн келген. Бул орус лидеринин Кремль Украинага кол салгандан берки Бишкекке экинчи сапары болуп калат. Кыргызстандын Грек-Рим күрөшү боюнча улуттук курама командасынын мүчөлөрү Акжол Махмудов жана Жолман Шаршембеков Кытайда өтүп жаткан Азия оюндарында финалына чыкты. Финалдык беттеште Махмудов ирандык балбан менен беттешсе, Шаршембеков япониялык балбан менен кез келет. Эскерте кетсек, ушул күндөрү Кытайда Азия континентинин 45 өлкөсүнүн катышуусунда 19-чу жайкы Азия оюндары өтүп жатат. Күнгө алынган кабарлар топтому ушулар болду. Саламатта калыңыз.